ИИМдин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын кызматкерлери Бишкек шаарынын жана Чүй облусунун аймагында белгисиз адамдар материалдык пайда алуу максатын көздөп, Кыргыз Республикасындагы лицензиялык уруксат берүү тутуму жөнүндө мыйзамынын талаптарын эске албай, атайын уруксат берүүчү документтери жок Чүй облусунан жана Бишкек шаарынын аймагында спирт жана спирт ичимдиктерди өндүрүү боюнча жашыруун цехтерди иштетип жаткандыгы аныкталган. Бул жарандар уруксат берүүчү документтери жок эле жарандардын өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч келтире турган Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында белгиленген талаптарга жооп бербеген спирт жана спирттүү ичимдиктерди өндүрүү менен алектенгени аныкталган. Факт боюнча Чүй облустук ички иштер башка башкармалыгынын тергөө кызматы тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 240-беренесине каралган кылмыштын белгилери боюнча кылмыш иши козголгон. 2023 жылдын 9 декабрында Бишкек шаарында жана Чүй облусунда жайгашкан 9 дарек боюнча тинтүү иштери жүргүзүлүп, бөтөлкөлөргө куюлган жергиликтүү жана чет өлкөлүк өндүрүштүн ар кандай маркасындагы спирт жана спирт ичимдиктери, арак, коньяк, виски алынган. Тинтүү иштердин жыйынтыгында бардыгы болуп шектүү акциздик маркалар бар 192,28 литр өлчөмүндөгү алкоголдук продукция, 136 литр көлөмүндөгү спирт камтылган продукция, акциздик маркалар жок 193 дана электрондук сигареттер алынган. Алынган продукциялар боюнча тиешелүү соттук укуктук экспертизалар дайындалды. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө иштери улантылып, контрафактлык продукцияларды сатуу каналдарын жоюу жана жабуу боюнча иштер жүргүзүлүүдө.